Неме, эртең жасанып көрүнөт. Ак акча жок деп атат. Рахмат. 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 Манаска, Манаска. Burada götürüp? Közüne saklayayım. Рахмат. Чистый экени. Алыңыз. Эмил, Эмил. Эмил кандай? Ооба. Жакшыбы? Балюз кабыл болсун бизге. Рахмат, рахмат. Умралар кабыл болсун, ооба. Мына быйыл коян жылы жакшы жылдар уже. Сен ошо үйрөтөсүң. Мен коштуп барып келип калдым. Ана үйгө. Оо. Сүйлөй бериң, сүйлөп деле койсоңуз болот. Сүйлөш керекпи? Сүйлөсөңүз сүйлөп кое бериңиз, мына умрага барып келипсиз. Биз ушул Алла Тааладан умра сапарын насип кылган экен, ошол жака барып келдик. Барганыбызда жолдорубуз аябай ачык болду, жакшы болду. Эч жерде жамгыр жааган жок, кар жааган жок, сапарларыбыз бейката болду. Ушу элдин, журттун, туугандардын өмүрүнө барака берсин деп тилек максат кылып, ушу Кабаны айланган сайын Кабаны жети жолу айланат экенсиң, ушундай элдин жакшылыгын, тынччылыгын тилеп бата кылып турдук. Анан кийин Саппа Марва деген бар экен, Саппа Марвага Айша энебиз ошо жүгүрүп, суу издеп, замзам суусун издеп ошол жерге жүгүргөн экен. Ошол жерден анан ошого жүгүрүп, анан неме зыяратын кылдык. Анан кийин Ухуд тоосуна, ояк ол тоолорго, пайгамбар жүргөн тоолорго ошо саякат деп, сүннөт амалдары деп коет экен, жети амалы бар экен, ошол жактарга жети амалдарынын баардыгына ошо жанакы умра башчылар алып барып, алып келип атты. Жакшы. Ушул жерден кеткен Бердибек ажыларга, Эгемберди ажыларга бата кылдык. Чоң ата, чоң энелерибиз оларга 10 күн, 15 күн катарында бата кылып. А, жакшы, Нурмамат ака, Клара эже, умураңыздар кабыл болсун. Жакшылыктын базарында болуңуздар, Жараткандын назарында болуңуздар. Пайгамбар назарын берсин, кызырын баарын берсин. Бир колуңуздар майга жетсин, бир колуңуздар айга жетсин, кыздарыңыздар ханышадай жашасын, балдарыңыздар падышадай жашасын. Кубанычыңыздар булак болсун, кудуретиңиздер кубат болсун, өмүрүңүздөр узак болсун, бактыңыздар кучак болсун. Өмүрүңүздөр өчпөс чырак болсун, көңүлүңүздөр чөкпөс куунак болсун. Жүзгө чыгып, жегениңиздер жүзүм болуп, өмүрүңүздөр узун болуп, ушу коён жылында, быйылкы 2023-жылы жакшы ийгиликтердин жылы болсун. Эли журтуңуздар тынч, тууган уруңуздар ушундай, умураңыздар кабыл болсун. Омин. Жакшы күндөр болсун, рахмат. Барган жериңер ак жотой, ак жүздүү болсун. Мына келечекке балдар, кыздар бара берсин. Мына элге үлгү бул дагы. Ошо үлгүлүү болуп жүрө бергиле. Айтканыңыздар келсин, айтканыңыздар келсин, рахмат, рахмат. Ушу небере чөбөрө күтүп, ошолор эми силердей барып келсин. Рахмат. Эл журт эсен аман болсун. Тилеген максатыңарга жеткиле. Ар дайым ушу алдыңардан ак дасторкондон айрылбай, ушу бала чакаң менен, тууган урук, эл журтуңар менен эсен аман болгула. Айтканыңыз келсин, ооба. Да, жеп атат. Болуптур. Нурмамат, Клара, ден соолугуңар болсун, өмүрүңөр узун болсун, балдарыңар бактылуу болсун, не тилесе тилектерин берсин, иштеринде ийгилик болсун, а. Омин. Мен айтып коеюн, э. Ажеке, ажапчы, ден соолугуңуз болсун. Ажеке, айтылуу шумкар көздүү бол, адам таппас сөздүү бол, байсалдуу атың өчүрсүн, бак пайдаган күчтүү бол, балага балтыры бешик бол, бакытка ачык эшик бол. Улууну сыйлап жетик бол, кичүүгө өмүр кечик бол. Ооруга дары бар, олокон тоодо Кое тур деп. Байчан көзө жүзгө чыккыла, ошол ачкай, жинери чебери күнүн көрүп, ушу ажылыгыңыздар кабыл болсун, дайым ушу намазыңыздар кабыл болсун, туткан орозоңуздар кабыл, жакшылыктар болсун, ден соолук. Айтканыңыздар келсин. Болсун, киши кел. Ушу бала чакаңар менен эсен болгула, ошо балдарыңар, кыздарыңардын күнү күчүн көргүлө. Балдарыңар өмүрү узун болсун, келечектери кең болсун. Силер ушу төрдөн төмөн Рахмат, рахмат, рахмат. Дасторкондун ушу Ушу сиздерге дагы ушул жака барыш анан насип эл кылып буйрсун. журтубуз эсен, тууган урук тынч болсун, асманыбыз ачык, жерибиз бүтүн болуп, илайым эле ушу дасторкондон нан үзүлбөй, ушу бактылуу карылыктын доорун сүрүп, бала чака менен эсен болгула. Омин. Омин. Куш келипсиз. Дагы ак бурул түн эсиңдеби? Ойгонуп, уйкусунан жымыңдашкан оттору Бишкегимдин кечиндеби? Убакыт суудай акты, унутпадым. Ачылган аппак гүл. Бауырлак деп отмечать эткен унчукпай да турсун. Ооба десе. Мына берип келе бер, мына коюп кой. Айтып. Балам бей айдап. Рахмат, рахмат, кам болбогула. Силерге дагы ошол жак барып насип кылсын. Кол жууп кире бериңиздер. Болду, токто. Бактылуу болуп, суудай өмүр саада. Ушундай умраларда күбө болуп жүрө бериңиздер сиздер дагы. Жакшы. Жаңы жылыңыздар жакшы ийгиликтерге болсун. Амин, амин. Бул деген. Жакшы эже. Сиңдим бала чакасы менен ажыга барып келди. Ажысы кабыл болсун. Бала чакасын узун өмүр берсин. Бактылуу турмуштарда жашап, небере чебере кылгаларын көрүп, эсен жүрө беришсин, а? Амин. Той болсун ушун. Ажыңар. Кандай? Жакшыбы? Мен ушу баягыдан бери. Силер. Эми сапарларыбыздын баарын уланттык, анан эми ушу эли журтубузга бир бата кылайлы. Амин. Ушу элибизди, жерибизди, жакшы санаалаштарды, тууган урукту баардыгын айдан аман сактасын, жылдан эсен сактасын, жаман ойдон сактасын, жабыркаган оорудан сактасын, тилсиз жоодон сактасын, тиришкен чуудан сактасын, ниети карадан сактасын, күлүп кирип күңүрөнүп чыккандан сактасын, дос болуп жүрүп кас болгондон сактасын. Элибизди сактасын, жерибизди сактасын, көптү сактасын, көп катары сактасын, тууган урукту сактасын, коло коңшуну сактасын, бала чаканы сактасын. Алла Тааладан ушу канчалык жакшылыктар болсо, ошо жакшылыктар элибизге, жерибизге буйруп насип кылсын. Амин. Амин. Аллаху акбар. Умраңыздар кабыл болсун. Каралуу төрдү баратып, ардагым эстеп сени бир жодурап, көзүм элестеби, жолуккума келди деги бир. Көркүңдү гүлдөй жайнатып көрүнчү, ай, жаным, эми бир. Сан гүлдү көрүп, көрк чачкан самадым сени мында бир. Онун созуп үн салсам, оюмда да турдуң ырда бир. Көктөмдүн гүлдүү чагында бир болсо да дедим жайда бир. Жайлоодо өскөн гүлсүңбү, чеберлер сайганы түрсүңбү, ааламга жашоо көрк бергени, асмандан тийген күнсүңбү? Болбосо ошол ай нурлуу бозой кыза сүйгөн түнсүңбү? Шаңшыган добуш үндестен, шаңкайган конуш үйдестен.